Булар өздөрү уруксат берген. Мен маалымат алып такта жооп бере турган пресс-служба берсин деп айттым сага. Биз азыр 15-ине чейин деп туруп сурокту бердик, өзүнүн эсебинен бузуу алып салуу боюнча. Негизи мен комментарий берген болбойт. Сарский двор кафесин иштеткен жаран даракты Сулаймантоо аймактык башкармалыгынын уруксаты менен кыйышканын айтып берди. Алардын маалыматына таянсак, уруксатты жетекчи берген дешти. Далил катары бизге сүйлөшүүдөгү аудио материалын угузушту. МАПтын жетекчиси ошо. Бул эже менен бул МАПтын кызматкерлери экөө тең МАПта иштешет, ошолордун уруксаты менен алдырган мен бул даракты. Кафени иштеткен жаран шаар тургундарынан кечирим сурап, бак тигип берүү үчүн мэриядан жер сураган. Ал эми 15 январга чейин ижара жерин бошотуу боюнча комментарий берген жок. Коомчулуктагы эми бир эле тарап болуп атат да, бул жакчы. Бир блогер келип чыгарып койду, бардык ошону ырбап кетти. Бул жерде дагы коом мугалек да нерселер бар да. Ошо мэрия тарапка кайрылып атам. Жер бөлүп бериңиздер. Мен ушу дарактын ордуна дагы дарак же арчабы ошондойлорду отургузуп берейин. Ошо. Сулаймантоо аймактык башкармалыгына барып, жетекчини иш ордунан таба алган жокпуз. Телефон номерине бир канча ирет байланышканыбыз менен жооп болбоду. Башкармалыктын кызматкерлери Сарский двор кафеси боюнча комментарий бербестиктерин билдиришти. Негизи мен комментарий берген болбойт, себеби жетекчиден уруксат алган комментарий бере алам. Буга чейин Сулаймантоо аймактык башкармалыгынын жетекчиси Эмил Караевден интервью алганбыз. Ал өз сөзүндө шаар үчүн бактарактардын пайдасы маанилүү экендигин айткан эле. Албетте, шаар үчүн жашыл дарак, экология байланыштуу биринчи очередь шаар үчүн да бир адамдын кызыкчылыгына эмес да. Сарский двор кафеси келтирилген чыгымды экологиялык техникалык көзөмөл кызматынын Ош регионалдык башкармалыгына төлөп берген. Кечээ күнү барып, биз ошо тергөөчүгө сурак кылган, ошол боюнча жооп бердик. Тергелип атат ошо. Тиги кескен адамдар тараптан дагы ошо иш алып барып атат тергөөчү. Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы 15 январга чейин жеке ишкерге эскертүү берген. Анда өз эсебинен жерди бошотуу талабы коюлган. Белгиленген мөөнөт өткөн соң жергиликтүү бийликтин кадамы кандай болоруна кызыктык. Эч нерсе айта албайм мен. Неге? Маалыматым болсо айтамбы? Жок менде маалымат. Анан чыгып Азыр айтып атпаймынбы, биз ушул экологиялык жактан кандай зыян келген, ушул боюнча изилденип такта иштер бүткөндөн кийин анан дальше иш алып барабыз. Сиздердин ишке ал ИКТехтин кандай тиешеси бар, мисалы мэрияга? Действительно ошондой чоң зыян келтиргенби, андай эмес боюнча жообун күтүп атабыз азыр, изилдөө иштери жүрүп атат. Эми биз айттым, биз жогоруда айттым, кандай экологиялык зыян келтирилген, ошо уруксат берген да олор да. Уруксат азыр келбеди десе кандай чечим болот сиздердин? Экологияга зыян келтирбеди десе, эми ал жагын комиссионду карап, бул жактан эми жетекчилик бар. Муниципалдык менчик башкармалыгынын жообунан кийин жергиликтүү бийлик бир беткей чечим чыгара албай жаткандай туюлат. Маселе кандай жыйынтыкталганы белгисиз калууда. Эске салсак, Сарский двор кафеси мындан бир жума мурда даракты кыйып салган. Аталган кафе жердин ижара акысына ай сайын 148 000 сомдон төлөм аткарат. Нургелди Каныбек уулу, Алишер Мусажалил уулу, Тмедиа, Ош шаары.